Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Жапаров бүгүн 22-июлда Жалал-Абад облусуна жасаган жумуш сапарынын жүрүшүндө көк арт жакан гесин ашты. Жалал-Абад облусунун Сузак районунда орун алган көк арт жакан гесинин курулушу 2023 жылдын августунда башталган. Гидроагрегаттын кубаттуулугу 6,18 мегаватты түзөт, жылына болжол менен 25 миллион киловатт-саат энергия иштеп чыгат. Чолгандарды көк арт жакан гесинин ачылышы менен куттуктап жатып, мамлекет башчысы бул гидроэлектростанция аймактын өнүгүшүнө өбөлгө болорун белгиледи. Ал ошондой эле бул гестин кыска убакытта бүтүшүнө өзбек-кыргыз өнүктүрүү фондунун салымы чоң болгонун айтты. Амансыздарбы, урматтуу сузактык мекендештер, бүгүнкү салтанаттын кадырлуу катышуучулары, бүгүн айтылуу көк арт өрөөнүндө жайгашкан калкынын саны боюнча Карасуу районунан кийин турган Жалал-Абад облусунун эң ири району Сузакта сиздер менен жүз көрүшүү насиби буйурган экен. Жолугушуубуздун себеби ушу кең өрөөнгө аты уйкаш көк арт чакан гесинин ачылышы болуп турат. Аймактын өнүгүүсүн шарттоочу электр энергиясын өндүрө турган көк арт чакан гесинин ачылышы көп этностуу Сузак жергеси үчүн өтө маанилүү. Андыктан жалпы Сузак элин бүгүнкү жакшынакай саамалык менен чын дилимден куттуктай кетейин. Бул гестин бүтүшүнө кыска убакытта бүтүшүнө өзбек кыргыз өнүктүрүү фондунун салымы чоң болду. Өткөн жылдын август айында башталган гестин курулушу минтип мына 2 жыл толук айланбай соңуна чыгып отурат. Кылым карыткан кыргыз өзбек достугунун белгиси боло турган бул долбоорго тартылган жалпы инвестициялардын көлөмү 7,8 миллион АКШ долларын түзүп, анын жарымы өзбек кыргыз өнүктүрүү фондунун салымы, калган жарымы жеке инвестордун салымы болду. Гестин кубаттуулугу 6,8 мегаватты түзөт, жылына орто эсеп менен 25 миллион киловатт-саат электр энергия иштеп чыгат. Өндүрүлгөн электр кубаты Сузак районунун 10,000 ашуун калкынын муктаждыгын канааттандырууга жетиштүү болот. Урматтуу мекендештер, бүгүн ачылышы болгон чакан гестер гес куруу боюнча иштерибиздин башталышы гана. Өзүңүздөр күбө болуп жаткандай, 4 жылга жакын убакыттын ичинде коррупцияга жана уюшкан кылмыштуулукка каршы күрөшүп, бардыгын акырындап тартипке салып келе жатабыз. Мынакей сиздердин колдооңуздар менен жалпы аракеттерибиздин аркасында мамлекеттик башкаруу системасын калыбына келтирдик. Мамлекетибиздин кирешелерин олуттуу көбөйтүп, экономикалык өсүшкө жетиш алдык. 2 ай мурун билесиздер, Кыргыз Республикасынын эгемендик жылдардагы чакан гес куруу боюнча жүзөгө ашырылган алгачкы мамлекеттик долбоор катары бала саруу гесин ачып колдонууга бердик. Жакында эле Ысык Ата чакан геси ачылды. Эми минтип мына көк арт чакан гесин ачып жатабыз. Быйыл жыл соңуна чейин ири гесибиз Токтогул гесинин 2-нчи агрегаты, Үч Коргон гесинин 4-нчи агрегаты дагы ишке киришет. Көк арт чакан геси сыяктуу Исфайран 1, Белес, Авлетим, Лейлек, Курак Тектир, Адын Үңкүр, Буйга, Кожо Кайыр, Кара Жыгач,
Ленин пол жана аманат кестери ишке кирүү алдында турат. Кудай буюрса аларды да жакын арада ишке киргизебиз. Аталган кестердин жалпы кубаттуулугу 140 мегаватка чейин жетет. Ал эми кылым курулушу атыккан Камбарата бир кесинин курулушу башталганын өзүңүздөр билесиздер. Инвесторлор тартылып да жатат, табылып да жатат. Кудай буюрса биз каржылайбыз деген инвесторлор кезекте турат. Бул кылым курулушун ишке ашырып алсак, өндүргөн электр энергияларыбызды экспорттой баштайбыз. Ал мезгил дагы алыс эмес. Бүгүнкү күнгө чейин өзүбүз суу башында туруп, электр энергияны чет өлкөлөрдөн импорттоп келгенбиз. Бул биз үчүн бизге чейинки ушул тармакка көңүл бурбай, импорт алып келип жүргөн жетекчилер үчүн уят иш болчу. Ата-бабаларыбыз суу өмүр булагы деп таасын белгилеген. Кыргызстаныбыздын суу байлыгын туура үнөмдүү пайдалануу менен буюрса, алдыда келе жаткан аз убакытта электр кубатын экспорттоого жетишебиз. Урматтуу Сузактык агайын туугандар, бүгүн сиздерге майрамга тетегүн десем болот. Анткени көк арткеси электр жарыгын элге чача баштайт. Учурдан пайдаланып элге жарык чачууга, тагыраак айтканда, бул долбоорду ишке ашырууга салым кошкон атуулдарыбызга жана башка тараптардын бардыгына ыраазычылык билдире кетейин. Көк арт чаккан кесинин иши ийгиликтүү улансын, ак жол тоюшкана болуп, артынан дагы далай-далай кестерди ачылсын. Биз мамлекет тараптан кестерди салууга ыңгайлуу шарттардын баарын түзүп берип турабыз. Көңүл бурганыңыздарга рахмат. Камбарата бирди уже баштап алды. 1,5-2 жылдан бери башталган. Азыр даярдык иштери жүрүп атат. Күнүмсүз жүрүп атат. Кудай буюрса, ушу келе жаткан жылы 25-нчи жылы платинаны уже баштайбыз. 7-8 жылга созулат, андан кийин уже электр энергияны экспорттой баштайбыз. Биз импорттойбуз. Бүгүнкү күнгө чейин 3-3,5 миллиард киловатт-саат электр энергия алабыз кошуналарда. Сатып алабыз кызыл даярчага. 3 сомдон сатып алып жүргөнбүз э мурда. 3 сомдон сатып алып жүргөнбүз, а элге болсо 70 тыйындан берип атабыз. Азыр эми 1 сом 10 тыйын болуп калды да. Айырмасын өкмөт төлөп беребиз биз. Төлөп берип атабыз, дотация болуп атабыз. Ошо камбар атабыз бирибиз бүтсө, биз анда уже Пакистанга азыр каса миң менен линия барып калды уже Афганистан, Пакистан. Андан сырткары Кытай дагы биз келечекте силерден электр энергия сатып алабыз деп, жашыл электр энергия деп. Биз жалаң гидрогез, күн, шамалданганга өтүп атабыз да. Азыр 500-үнчү линияны тартканга уже тендер жарыяладыңар э. Балыкчы аркылуу өткөрөбүз, алып кетесиңер деп атабыз. Бизге өзүбүзгө дагы балыкчыга дагы жеткизип алалы деп лептицот баягы датка кеминден ары карай тартат. Алдыда келе жаткан кудай буюрса 8-9-10 жылдан кийин уже биз электр энергия менен байысак болот. Экспортко жөнөтөбүз, импорт албай калабыз, кайра наоборот ушуна өлкөлөрдү электр энергия менен камсыз кылабыз. Ошого эле жолдорду көрүп атасыңар, жолдорду дагы салып атабыз өлкө боюнча. Өлкө боюнча жолдорду салып атабыз. Жакшы болуп атат. Мурда 100 километр бир жылда, бир жайда 100 километр баскан болсо, азыр 1000 километрге чейин жетип атабыз. Жетебиз буюрса алдыда келе жаткан. Мамлекетте ушунча иштер болуп атат. Аны көрүп атабыз. Мисалы үчүн сиз кылган иштердин бардыгын айтсам, мен бир саат айтып берем. Кумтөрдөн башласам, социалдык маселелерден, чек аралардан бери айтсам, бир саат айтам.
салчунда, элден көрүп атабыз бардыгын. Анан кийин калгандарын өзүбүз да жасашыбыз керек. Туура, туура. Кудайга шүгүр, мына кесибиз курулуп атат. Жалалабадыбыз өзгөрдү. Ашса Жалалабад жөнүндө айткыбыз да келбей калды. Теледен тартып турат экен дагы Жалалабадка тартып атат экен деген сөздөр да болду. Эми ал эми баякы атайлап ушундай бир кычып, анан элди экиге бөлгүсү келген адамдар. Мисалы мына Таласта деле ушундай иштер жүрүп атат. Талас шаарынын жолдору 95% токмок менен неме де башталды Карабалтада. Нарын бүттү. Ушундай Жалалабадта эле болду. Ким деген аны көрбөйт? 95% элсиздик болду айтты. Сиз аны оппозиция папазияда убакытты кетирбей нервиңизди коротпоңуз. Аны мен башынан эле кетирген эмесмин убакытты. Жакшылыкка келип, жакшылыкка болуп, эгемендүүлүк ар бирибизге керек. Аны көздөн карагандай сакташ үчүн ар бирибиз иш кылышыбыз керек. Башынан эле мен көңүлүмдү бурбай, аякка убакытымды коротпой, только экономика менен эле алдыга кетип баратам. Негативдүү маселелер болсо, жана интернетте кишин чыгып сүйлөп коет, ошентип сүйлөп коем. Эми алардан убакытыңызды толко келечек үчүн жумшай бериң. Ар бир сөзүңүз эме иш. Мына демилгени баштап койдуңуз деле кандай иштер болуп атат республикада? Рахмат, мен сөзүмдү. Тынчтык эле болуп турса, стабилдүүлүк болуп турса эле бардыгы болот. Мына азыр темир жолубузду баштайбыз. Темир жолдо биз мына союз мезгилинде союз менен жашап көп билинген эмес. Союздан бөлүнүп чыккандан кийин биз тупик мамлекетте калганыбызды эч жак менен баягы темир жолубузда, автожолубузда Казакстан, Россия аркылуу дүйнөгө чыгат экенибиз билинди. Эми азыр бул жолду салып алсак, биз дүйнөгө эшигибиз ачылат. Мына ошондо биз толук көз карандысыз мамлекетпиз деп айта алсак болот. Бул жол деле бир 4-5 жылдын ар жак бери жагы бүтүрөбүз. Кийин ички жолубузду алып келатабыз. Азыр бир 30-40 километрге жакындап калдык, Кочкорго жакындап калдык. Кара кече аркылуу Макмалга алып келип кошобуз дагы ички темир жолубуз дагы биригет түндүк түштүк менен. Альтернативный жолубузду эмдиги жылы ачабыз. Билесиңер, ушул жылдын аягы же аркы жылдын ошо ортосуна чейин. Каналыбыз курулуп, анан бир аз кичине жери калып кетти эле. Сал эмеде жаңгыр жаан чачын көп болгондо эмен жээк куруп атат да, Эрадин каналыбыз бар. 4000-5000 гектар сууга жерибиз. Ушул жердин суугунун бир аз куруп, баягы дамбаны бүтүрүп берсеңиз деп. Дамба бүтсө эле суу проблема болбой калабы? Дамба бүтсө. Дамба бүтүрүш керек, туурабы? Сен изучать этип бир мага катталган кел, мен тыйын көрпөрөйүн жасап берип коем. Өзгөчө бүтүрүп берсе болот. Ийинки жазда проблема болот.